Салам достор. Бүгүнкү берүүбүздө мен сиздерге мындай кооз кездемеден баш кийим тигип көрсөтүп бермекчимин. Ан үчүн бизге туурасы 20 сантиметр, узундугу 60 сантиметр болгон ак кездеме жана ошондой эле размерде тор кездеме, кайчы, жасалгалоочу лента, мончоктор, термоклей, ийне жип жана тигүүчү машина. Биз биринчи кездемелерди бирин үстүнө бирин коюп алабыз. Анын бул туюк болгон жагын мындай кылып бүктөп алып, бул жерин овал формада кырк алабыз. Азыр мен сиздерге көрсөтүп берем. Бул бурчун сүйрү кылып кырк алабыз. Ошондо эки кездемени бир кырк алсак окшош форма келип чыгат. Мына бизде мындай формалар пайда болду. Биз бунун четин машинанын жардам менен тигип алышыбыз керек. Бул ак кездемени дагы ушундай кылып тигип алабыз. Бул эки бөлүктөн турган формабызды бул жеринен машинанын жардамы менен дагы бириктирип алышыбыз керек. Эки кездемени бириктирип алып тигип баштайбыз. Мынтип биз эки бөлүнгөн формабызды бириктирип алдык. Эми биз мен жана тигип кеткенде бул жеринен бир жерин калтырып кеткенмин, тикпей ошол жеринен оодарып алабыз. Мынтип оодарып алдык. Эми бул ак түстөгү кездеме бул тор кездеменин ичине кирип калыш керек. Биздин шапкабыз даяр болду. Эми биз бул баш кийимибизди кооздоочу ленталар, мончоктордун жардамы менен жасалгалап коебуз. Бизге 10-15 сантиметрдей лента керек болот. Буну биз мынтип кайрып туруп бантик жасап алабыз. Бул бантигибизди термоклейдин жардамы менен жабыштырып алабыз. Бул бантигибизди эми кайра шапкага жабыштырып алабыз. Биздин баш кийимибиз даяр болду. Эми бул баш кийимди кийип көрсөтүп берсек. Мына ошентип биз бүгүн баш кийимибизди оңой эле тигип алдык. Сиздер дагы үй шартында өзүңүздөрдүн кийимдериңиздерге жарашыктуу кылып жасап алсаңыздар болот. Анда эмесе кийинки берүүбүздөн көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.